Эсенбек Дүйшеев атындагы орто мектебинин математика мугалими болуп иштейм. Бүгүнкү өтүлүп аткан семинар бул бизге аябай пайдалуу деп ойлойм, анткени бул ОРТ боюнча мындай курстар өтүлгөн эмес. Бак Ата районунда биринчи жолу өтүлүп атат. Бул көйгөй болуп келген бул убакка чейин бизге. Бүгүнкү окууда, ушул семинарда мен жакшы нерселерди алам деп ойлойм. Кайра ушул алган нерсемди өзүмдүн мектебиме барып, ошо мугалимдеримди окутуп, окуучуларды ушу ОРТга даярдайбыз деген ойдомун. Бул курстан мен ушу ОРТга даярдоонун методикасын үйрөнөбүз деп ойлоп атам, анан жеңил жолун үйрөнөбүз буюрса. Биз балдарды ОРТга даярдаганда көбүнчө эле мектеп программасы менен бул ОРТнун программасы дал келбей атат. Ошол себептен бул кандай жолдо, жеңил жолдо үйрөтөбүз деген ойдомун. Мен бул курстан көп жакшы нерселерди күтүп атам. Былтыркы биздин эң бир көйгөйүбүз ушул болуп калды: Талас областынан алтын сертификатты албай калдык, тилекке каршы. Бирок быйыл ушу алтын сертификат алганга эми колубуздан келгенин жасайбыз деп ойлойм. Бирок шыр эле алтын сертификатты алып алабыз дегенден алысмын, бирок ошол нерсеге жетебиз деген ойдомун. Анан ушу Жогорку Кеңештин депутаты Бакыт Чойбеков көптөгөн жакшы иштерди жасап атат. Буюрса, бул билим системасына ушундай колдоо көрсөтүп атканына мен өзүмдүн атыман, ушу мугалимдердин атынан ыраазычылык билдирем.